Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Мына азыр дагы WhatsAppтан кайрылуулар көп болуп атат. Кечээ күнү бирөөнү чыгардым эле, нарушение болуп калды менин YouTube каналыма. Бир аз музыка коюп койдум эле. Азыр мына дагы ушу Нокенден кеткен, Өскен акенин колунан кеткен бир чекир урук бар. Улагы өтө жакшы. Бирок алган балдар эми биз жакшы улакчы эмеспиз, анча эптей албай атабыз, өтө катуу кирип, катуу чыгат экен дейт. Ошого видеолоруңду жөнөт, макул, мен чыгарып коем дедим. Ошто турат, Папанда. Өзү Өскөн акенин таанышы болот. Эми кимге жаккан болсо, барып жанынан көрүп, текшерип, бирок кайтпайт. Кирип чыгыштары өтө жакшы, болгону ат курч. Азыр мынакей видеосун кошуп, номерин жазып коем. Байланышып, өзүңүздөр баасын сурап, баарыны келишип, сооданы бүтүрүп аласыздар. Ноокенден кеткен, Ноокендин жылкысы. Улагы бар. Тоолорун дыханиясы. Ассалому алейкум, Жантөрө. Ушул ат мына Өскөн каналына канат. Тебеленип калыптыр. Мен Нуртилек. Аз дагы. Алдым эле ушул. Сал мага күчтүүлүк кылып атат бул атчы. Узун бербей жакшы. Мен жаңы чабып койгонгобу, жакшы чаба албай атам. Экен эми. Көтөрүп кетти атат. Коллега, кириштери, чыгыштары, улак ашырып жүгүрүштөрү эме 100 экен. Атта айып жок бир жеринде. Просто мен эптей албай калып атам. Тутчу. Так. Мына тоолор таптаза экен. Так. Тып туптучу. Так. Мына буттары. Тоолор таза. Бастырчы дагы кичине. Ат минген эмечи. Эй, Узартып койчу. Эч жаныңнан дейт. Мен жаңы чабып койгонгобу, сал мага мени көтөрүп кетти ат. Атчы. Кой берчи. Атта жеңил экен. Улак ашканда атып эле чабат экен эме жаныбар.